Кооператив 2017-жылы түзүлүп, юстициядан каттоодон өткөн. Биздин кооператив азыркы күндө 27-жылга чейин 500 тоннадан 1000 тоннага чейинки ширелерди чыгарууга мындай аракет жасап, жумуш алып баратабыз. Биздин ишканада башында беш эле жумушчу болсо, азыр 20дан ашуун жумуш болду. Башында бизде 2 гектар эле бак болсо, азыр бир шире чыгаруучу завод, 7 гектар бак болуп чоңоюп, азыркы күндө 20дан ашуун жумушчу бар. Бул жумушчулар көбүнчө жаштар, аялдар, келиндер болуп эсептелет. Андан тышкары миграцияда жүргөн, чет элде иштеп жүргөн өзүбүздүн айылдыктарды, туугандарды кайрадан жумушка чакырып, бул жерде жумуш орду менен камсыз кылуу башталды. Тамчылатуу сугаруу ыкмалары менен бак төгүүгө жетиштик. Тамчылатуу сугаруу бул эффектүү болот экен, тез түшүмгө кирүүчү, Турция өлкөсүнөн келген жарым жапыс көчөттөрдү алып келип, гиляс, алма, шафталы, адамдарды, элди жумуш менен камсыз кылганга, айыл өкмөткө, мамлекетке налогторду төккөнгө жетишип жатабыз. Бизден подоход налог төгүлөт, ижара салыктары төлөнөт, бактын ижаралары төлөнөт. Ушундай налогтор менен мамлекетке дагы акча каражатын төккөнгө жетишип жатабыз.